Олимпиадага Нукат районунан 42 катышуучу келген. Алар мектеп окуучулары, көпчүлүгү алыска элдерден келишкен. Бүгүн алар район олимпиадасынын жеңүүчүсү наамы үчүн күч сынашууда. Биринчи турда аябай көп окуучулар келген, окуучулар келип тандоо болгон. Ушундан көчөрөлөк өкмөтүнөн 11-чи классбыз негизинен. Ошол 1-2 окуучу өттү бизден, 3 окуучу келдик. Олимпиадада окуучулар 3 сабак боюнча билимин сынашууда. Кыргыз адабияты, математика жана информатика. Иш-чаранын негизги максаты жаш муунду китеп окууга жана илим изилдөөгө үндөө. Олимпиада 3 тур менен өтүлөт. Биринчи туру мектептин ичинде, экинчи туру аймактарда, үчүнчү туру мына бүгүнкү күндө аймактан терилип келген балдарга райондук деңгээлде олимпиада өтүп жатат. Жеңүүчүлөр баалуу белектер жана грамоталар менен сыйланышат. Катышуучуга ноутбук болсо, мектепке компьютер жана класстык жетекчисине 5000 сомдон акчалай сыйлыктар берилет. Эскерте кетсек, билим сынагы ар жылы өткөрүлөт. Алдыдагы жылдарда олимпиадага башка райондордун окуучуларын катыштыруу каралууда. Авазбек Айтиев, Акжолай Башев, коомдук 1-канал, Ош облусу.